Ажырап элдин араны, азыр ажырашуунун заманы. Жаштардын бөлөк талабы, жараша албай эки жаш, азыр жалгыздыктын заманы. Эркинен калдың ажырап, эркеги да аялы. Баарыбызды каптады батыштын соккон шамалы. Жарсыз жүргөн эркектин жаркыбайт экен кабагы. Эрден чыккан аялдын эх десең кыйын абалы. Өзүңдү гана ойло дейт өзүмчүлдөрдүн жаманы. Кыйрап атат үй бүлөң, ой, ал дагы кыямат жакындаган. Казан аяк кагышат, кайра элең экөө табышат. Эрди катын урушат, анан эси жоктор болушат. Баш кошуу оңой иш эмес, баса турган жол узак. Кызыктын баары башталат кеткенден кийин той узап. Үй бүлөнү кичине мамлекет деп коюшат. Мамлекетти сактоого мамиле кылып кол узат. Эр менен аял сыналат, аялдан эркек чыңалат. Аялга эркек дем берсе, ааламдык ишти кыла алат. Эркекке аял дух берсе, эки колго туу алат, таң Эверест тоого чыга алат. Окшошсоң эгер тилеге, океан суусун буралат. Үй бүлөң эгер бузулса, үмүтсүз шайтан кубанат. Үмүтсүздүккө батпа деп, үй бүлөңдү сакта деп, бүгүн акының ырдап суранат. Эркектерге айтайын, ой, алган эри жарашса, караң аял ак болот. Эй, баккан ээси жарашса, күйпүл күчүк сак болот. Бабалардын бул сөзү байыртан бери так болот. Аял бул өзү куш болот, аялдан таалай кут конот. Жакшы болсоң, алганың жакшылыгың жыш болот. Жаман болсоң, алганың жалындап ичиң быш болот. Ал жеке болгон эркекке жал жекең аял туш болот. Бийикте жигит, бийикте аял менен тартышуу жарашпайт сендей жигитке. Көк жалдык менен мырзалар көкөлөш керек бийикке. Аялдын тилин таппасаң, аялдың анда сүйүп не? Эрктүү болоң албасаң, эркек болуп жүрүп не? Көтөрүп оюн күлкүңдө, көрөсүң жыргап түркүндө. Футбол бааняң аш десе, коротосуң күн түндө. Аял менен балаңа аяп жатсаң бир күндө, урматтуу сендей жигитке ушундай жорук мүмкүнбү? Аялдың уруп какпагын, ал тургай катуу айтпагын. Аял заттыңа көрө ай күнгө теңеп мактагын. Куш бооң бек болуп, кушуңдай кылып таптагын. Кудайга жагар иш болот муктаж кылбай бакканың. Аял гүл, а сен багбансың, ал гүлүңүз соолубай гүлзар баккаң айлансын. Аял зат үчүн сен эркек кабылан, Манас балбансың. Кармагын кунуң түшүрбөй, сени казыктай кылып кармансын. Аял затты кудайдан, эй, анткениң аманат кылып алгансың. Ал эми аялдарга айтайын: мен эле менмин, менмин деп мелжиген тоого теңмин деп. Балаңды төрөп бердим деп, мени бактылуу кылып бергин деп. Өзүмдүн өзүм билем деп, өтүгүм төргөң илем деп. Каадасын билбей кыргыздын, каалаганымды кием деп. Ээн баш аял көбөйдү, ээн эркин жүрөм деп. Жакшы аял пейлин кең кылса, жаман аял тар кылат. Жамандар бардан жок кылса, жакшы аял жоктон бар кылат. Жамандар хандан кул кылса, жакшы аял кулдан хан кылат. Жаркырап турса кабагың, жайнап турса тамагың, күйүгүп келген күйөөңдүн гүлдөтүп турсаң заманын, жетишинчең алыңдын жеткирип турсаң талабын, андай эркек эч качан таштабайт сендей аялын. Бурбайт деп мага көңүлдө буй кылып албаң өмүрдө, күтө берип көңүлдү күйгүзүп албаң өмүрдө. Пайгамбарым Мухаммед айткан эмес төгүндү: күйөөгө ыраазы болбойт деп тозоктон көргөн көбүңдү. Аялсыз көңүл кор болот, таң эркексиз өмүр өмүрбү? Бактылуулукту табам деп аялдар базарды көздөй. жүгүрбө, бактылуу деп эх кандай башканы карап үңүлбө. Бактысыз аял болдум деп бар туруп, жок деп түңүлбө. Балаң бар жана күйөөң бар, ой, ошол бакыт бул сенин үйүңдө. Ай дагы күбө, күн күбө, ай жарык, түн күбө. Аллахтын аршы титирейт ажырашса бир бүлө. Бир бүлөнү мындай кой, бүгүн бөлүнүп турат миң бүлө. Жаманга окшоп таарынбай, жаркырап өмүр сүргүлө. Муңайган жандар жылмайып, күйгөн жандар күлгүлө. Жеңишбек устат айткандай, сүйүлгүлө, сүйгүлө. Бекем болот өлкөбүз, эсен болот өлкөбүз, ошол бекем бир болсо үй бүлөң.